20-кылымдагы кыргыз көркөм өнөрүндөгү чыгаан инсандарыбыздын бири, улуттук кесипкөй туңгуч сүрөтчүбүз, совет мезгилиндеги эң жогорку бийик чыгармачылык жолундагы бийик наамдарды багындырган Гапар Айтиев агайыбыз болуп саналат. Гапар Айтиев кыргыз элинин сыймыктуу уулу, таланттуу сүрөтчү, таланттуу живописчи. Айтиев бир гана живописчи болбостон, ал чыгармачылык жолунда деги эле коомдук иште мыкты жетекчи, көпчүлүктүн алдында өзүнүн жаңы идеяларын, жаңы позицияларды сунуштай билген коомдук ишмер да болгон. Гапар Айтиевдин чыгармачылык жолу узак жана татаал болгон. Айтиев жашоосунун татаалдыгына карабай, өзүнүн өжөр мүнөзү менен, жаратылыш тарабынан берилген таланты менен чыгармачылыктын бийик ашууларын ашып, өзүнө гана таандык, өзүнө гана тийиштүү Айтиев деген стилди иштеп чыкты. Өзүнүн чыгармачылык жолунда, жеке жашоосунда Гапар Айтиев унутулгус, өчпөс из калтырды. Айтиев мыкты живописчи гана болбостон, ал ар тараптуу таланттуу, чебер инсан болгон. Сүрөтчү айкел иштерин дагы, графика иштерин дагы мыкты өздөштүргөн.